конфессиялар аралык касташууну козутуу бул да экстремизм болуп эсептелет. Ошондой эле символика жана атрибутикаларды пропагандалоо, жайылтуу ошол да экстремизм болуп эсептелет. Мына сиздер экранда көрүп тургандай, мынабул биздер Кыргызстанда Кыргыз Республикасынын соттору тарабынан тыюу салынган экстремисттик жана террористтик деп табылган 19 уюм бар. Ушул 19 уюмдун бардыгы мүчөлөрү ислам менен жабынып, өздөрүн мусулман деп аташат. Биз билебиз, мусулман эч качан террорист болуп эсептелбейт жана террорист эч качан мусулман болуп эсептелбейт. Анын сыңарындай ислам дининде дагы, Куранда дагы, шариятта дагы Алла Таала ушинтип айтат: «Мен каттала нафса би гайри нафс» дейт. Кимде ким бир адамды өлтүргөн болсо, ал бүткүл адамзатын өлтүргөнгө барабар дейт. Анын сыңарындай кимде ким бир адамдын жанын сактап калса дейт, ал бүткүл адамзатын жанын сактап калганга барабар дейт. Мунону сиздер көрүп тургандар, экранда көрүп турган ушул жарандар мисалы, бүгүнкү күндө террордук, зомбулук, адам өлтүрүү окшошогон түрдүү бир кылмыштарды жасап атат. Ушул нерсеге биз бүгүнкү күндө бүт калайык калк, улут, билим берүү тармагы баардыгыбыз күнөөлүүбүз. Ушулардын ушинтип жетишкендиги үчүн. Анын сыңарындай келечектеги жаш, жакшынакай бир жакшы бир муунду, келечекте жакшы бир муунду өстүрүү үчүн, жетиштирүү үчүн, жакшы нерселерге жетиштирүү үчүн биз мусулмандар болобу, кайсы диндин өкүлдөрү болбойлу, ошол жердин өзүбүздүн, улуттагы түрдүү көйгөйлөрүбүздү чечип алышыбыз керек. Кайсы көйгөйлөр? Аракечтик, баңгилик, тамеки тартуу, бөлүнүп жарылуу, улут аралык, уруу аралык, жамааттар аралык, конфессиялар аралык бөлүнүп жарылуу мисалы. Кедей кембагалдык, жардылык мисалы, ошогон нерселерди, ушундай көйгөйлөрдү биз чечип алышыбыз керек. Бул көйгөйлөрдү сиздер эгер билсеңиздер, ушул көйгөйлөрдүн бардыгы бизге Аллах тарабынан тартылган бир жазалар болуп эсептелет. Бул жазалардан, ушул кырдаалдан кутулуу үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Биз адептүү болушубуз керек, билимдүү, сабаттуу болушубуз керек. Ошондо биз ушул нерседен кутулабыз, чынчыл болушубуз керек. Ошондо ушул көйгөйлөрдөн биз арылабыз жана кутулабыз. Анын сыңарындай сиздер көрүп тургандай ушул экстремисттик террористтик уюмдардын арасында эң акыркы болуп тыюу салынган Якынкар деген уюм бар, кыймыл бар. Ошол Якынкарга эмне үчүн биздин соттор тарабынан тыюу салынды? Биринчиден, булардын илим билимден баш тарткандыгы үчүн тыюу салынган. Биз билебиз, ислам дини Куран түшкөндө дагы икро бисми роббике аллази халак деп түшкөн. Икро деген сөз бул жөнөкөй сөз эмес, бул буйрук иретинде айтылган этиш. Анын сыңарындай Алла Таала бизге буйруп атат: илим алууну, билим алууну, сабаттуу болууну, надандардан болбогула деген нерсени түшүндүрөт. Анын сыңарындай надандык деген эмне? Надандык бул түркөйлүк, бул караңгылык, бул сабатсыздык мисалы, же кургазордун кемдиги ошол надандык болуп эсептелет. Анын сыңарында чыныгы мусулман билимдүү, сабаттуу болуш керек. Ошол билим албагандык сабатсыздык алып келгендиги үчүн ушул кыймылга тыюу салынган. Анткени бул массовый сабатсыздык алып келет. Социалдык болобу, экономикалык болобу, саясий болобу, ошондой бир сфераларда өзүнүн зыянын алып келет. Кийинки тыюу салынган бир себеби кайсы? Булардын жашоо образы үчүн. Жашоо образы, мына сиздер экранда көрүп тургандай кийим кечесин карасаңыздар, индус пакистанецтердин кийимдерин кийишет. Индус пакистанецтерге окшоп өздөрүн алып жүрөт. Жашоо образы инде пакистандык болуп калган. Биз билебиз, именно ошол жашоо образ индус пакистанецтердикиндей боло турган болсо, бул кандай коркунучка алып келет? Биздин улуттук идентүүлүктүн жок болуусуна алып келет. Биздин калпагыбыз, биздин маданиятыбыз, кыргыздын улуттук маданияты, каада салты, үрп адаты каякка кетет мисалы? Биз арабтарды ээрчий турган болсок, пакистанецтерди ээрчий турган болсок, түрктөрдү ээрчий турган болсок, анда кыргыз каякка жок болот. Анын сыңарында ошол улуттук идентүүлүктүн жок болуусуна алып келет. Ушул себеп болду как раз ушул жанагы Якынкардын тыюу салынышына. Кийинки тыюу салынган себеби булардын медицинадан, билимден, наукадан, техникадан мисалы ушундай бир заманбап нерселерден баш тарткандыгы бул биздин мамлекетти келечекте алсыз кылып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн буларга тыюу салынган. Анын сыңарында урматтуу жаштар, келгиле, билим алайлы, илим алайлы. Бүгүнкү күндө дүйнө элдеринин ортосундагы достукту чыңдай турган көпүрөлөрдүн, чоң көпүрөлөрдүн бири кайсы? Бул билим көпүрөсү.
Анын сырында бүгүнкү күндө сиздер көрүп атасыздар. Именно экран цивилизациясы алдыга чыгып, китеп окуу цивилизациясы төмөн түшүп кетти. Анын сырында биз окушубуз керек, илим алышыбыз керек. Кудай айткандай, Алла Таала бизге буйругандай биз илим алып сабаттуу болушубуз керек. Ошондо биз илим алсак, билимдүү болсок, канчалык китеп окусак, биздин индивидуалдык жана социалдык тармактарыбыз, сапаттарыбыз өнүгөт, ошондо биз өсөбүз. Урматтуу жаштар, сиздерге кайрылат элем, максат коюңуздар. Максатты койгондо бийик коюңуздар. Мисалга ала турган болсок, мен жөн эле бир мугалим болом эмес, мен бир академик, профессор болом деп. Же болбосо жөн эле бир сотрудник, милициянын сотруднигі болом эмес, мен министр болом деп, премьер-министр же президент болом деп, же ООНдун секретари болом деген ушундай бир чоң максаттарды койгула. Чоң максаттарга жетишкенге аракет кылгула. Бул сөздөрдү илгертен бери бардык пайгамбардар айтып келген. Алла Таала Куранда айтат: "Өлүм менен өмүрдү эмне үчүн жараттым?" дейт. Адам баласын сыноо үчүн жараттым, кимиси эң мыкты дейт. Чыныгы мусулмандын, өзүн чыныгы мусулмандын бул дүйнөдөгү жашоо максаты, маңызы эмнеде турат? Мыкты болгонго аракет кылуу. Мыкты окуучу, мыкты студент, мыкты мугалим, мыкты сотрудник, мыкты депутат, мыкты айылбашчы, мыкты айыл өкмөт, мыкты мэр, мыкты губернатор деген нерсени түшүндүрөт. Анын сынарындай мыкты болойлу, тарыхта калганга аракет кылайлы, салымыбызды кошойлу. Ошондо биздин мамлекет, коомчулук өнүгөт жана өсөт деген нерсеге мен толук кандуу ишенем жана ушул мезгилден сиздерге каалап кетет элем. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, сиздерге чоң ийгилик.